Палбандар жанатан бери эс алып турду. Финал. Жеңгени 2023-түн Гапар бөлөсүдөн Жылдызбекке 500 сом келди. Досторудан, Жылдызбек достордон дагы 1000 сом. Мынакей, Жакшы. 1500 сом Жылдызбектин күйөрмандарынан келди. Жакшы. Давай, Аксы. Мынакей, финалисттерге уюштуруу комитеттен Шерали Палбан. Мынау финалисттерге утканыга орг комитеттен дагы 1000 сом. Бармак сайып атат. Бар жогу прозрачно, бар жогу таза, түз болсун. Финалга чыкканда утуучулар, утулгандар, биринчи, экинчи орунду алгандар ыраазы болуп кетсин. Артында азыр миңдеген киши, жүздөгөн киши эки эле бөлүнүп калды. Жарымы бирөөсүнө, жарымы бирөөсүнө күйөрман. Көтөр, Аксы. Эми сиздер орто салмак, оор салмак. Убакытты сал тездетиңиздер, себеби алдыбызда еще финал бар да. Көтөр, Оор Аксы, салмактын көтөр. финалы бар. О, молодец. Бөйрөктөн ал колун. Көтөрөсүз, э? Максыт деген достудан Жылдызбекке дагы 500 сом. Жолдош, шашпа. Бул жупка азыр салымдар салынып атканы, кызыктыруучу стимулдар келип атканы финал экени байкалып турат да. Эки райондун өкүлү, эки палбан элдин өкүлдөрү чыгып калгандагы символично болуш керек. А бул кишилердики утулганы за третий бронзовый күрөшөт, уткандары за биринчи, экинчи орунга дагы күрөшөт. Мыналардыкы финал бүтөт азыр. Орто салмактын финалдарын чыгарабыз. Көтөр, Аксы. Орто салмак финал. Мыктыбек Омурзаков, Мыктыбек Карабулак. Туратов Болот. Ана. Халали бап. Күрөш, кыргыз, күрөш, күчүң жетсе Эмне болуп качып калды Жылдыздан? Мыктыбек менен Молодец! Жаныбек Палбан биринчи орун. Давай! Аксыдан келген палбан экинчи орун. Фамилиялардын аттарын тактап жазып алыңыздар. Калыстар тобунун өтүңүздөр. Эми көңүл буруңуздар. Урматтуу Айбулактан Мыктыбек, бул финал. Туратов Болот Баулдан. Финалда орто салмакта эң дадил балбандар, орто салмак, бир канча стажы бар, бир канча экөөсүнүн тең регалиясы, уткан жери бар. Бул күрөшкө спорт комитет, уюштуруучулар, орг комитеттен сырткары, баарыңыздар жакшы билесиздер, ондогон, жүздөгөн спортчуларды бир гана күрөштө эмес, жалпы спортто жана тынчыраак. Мен мындай арык балбанды биринчи көрүшүм. Молодец, молодец. Легкий атлетика даже. Баарыңыздар жакшы билесиздер, спорттун чебери, көп жылдан бери физкультура жана дене тарбия академиясында проректор болуп жүргөн, бир убакта кафедра башчысы болуп, өзү спортчу, спорттун чебери, көптөгөн мондай жаш балбандарды өстүргөн, окуткан, жолдомо берген, кеңеш берген. Бүгүн өзү келбей калды. Өзү иниси, эң жакшы көргөн дагы бир шакирти, иниси Замир укасы ушул финалга баарына кошумча дагы 5000 сом берип отурат. Мыктыбек балбанды билесиздер. Азыркы күндө салча таба айнып туруптур. Биз деген жүздөгөн элдер бир дуба кылалык, тааныбаган киши жок болуш керек. Бир эле Лейлек эмес, жалпы Болотко республика берет таанып экен. калды. Илимдин кандидаты, спорттун чебери Мыктыбек уулуңуздарга ден соолук тилеп туруп, сакайып кетсин деп, мээнетти берген Аллахым шыпасын да берсин деп, ачып бабалар, кыска бир дуба кылыңыздар. Султан аба. Бисмиллахиррахманиррахим. Аллахым ушу мээнетиге шыпасын берсин. Ошол жигиткабыз ден соолугу чың болуп, бизге аралашып, ушу жакшы болуп кетсин. Заман өттү. Көптүн дубасы кабыл болсун, Аллахымдын кулагына жеткен болсун дагы. Болот абага, сен баягы чемпион, а? Арафат. Арафат, Адыл балбандын баласы. Фамилияң ким? Заманбек. Эй, ушунчалык болот да күйөрмөн. Берчи бир беле ушу балага. Басыт балбандан, менин укам Басыт балбанга, Болот балбанга деп дагы 500 сом келди. Мынау балага, бир кичине балага бир дуба кылып, бир кол чаап коюңуздарчы. Балбан болсо ушундай болот да. Омин, шу баланын келечеги кең болсун, жолуң шыдыр болсун. Сага спорттук дүйнөдө эң бийик трибунага тепкичке ак жол, омин. Болот бөлөсүгө акыл жээниден 5000. Сен саа шашпай тур. Той ээлеринен, орг комитеттен 1000 сом. Өмүр абасынан кимге? Болотко өмүр абасынан 1000 сом. Талант абасынан Болотко 1000 сом. Мыктыбеке Элеман досунан 1000 сом. Абасынан Болот бөлөсүгө тынчтык аяш абасынан. Кандай аяш абасы болсо, биягы бөлө болобу? Эй, 500 сом. Сен түшүндүң да ким бергенин, а? Кийин эсептешип аласың өзүң. Э, дагы барбы? Эң чемпион. Болоттун чайники. Мыкыш балбанга бир колуңду көтөрчү, Мыкыш балбан. Аяш абаларына бир ыраазычылык айтып коечу. Кара Булактык абаларынан, аяш абаларынан 100 доллар. Мына азыр 8954 болуп калды да. Эми до конца 10 кылып койбойбуз. Мына биякты караң, биякты. Коштум, мына 100 доллар коштум. Мына ошо Ажиба баладан баштайбыз. Мыктыбеке Султан Ажы палвандан, пенсиядан да булар. Бул үч эсе жүрөт. 1000 сом. Мыктыбеке деди. Айжан чемпионунан, Жеңиш агайдан. Жеңиш агайдын кассасы сиздеби? Жеңиш агайдан экөөнүн кимиси утса 1000 сом. Токтосоң, жийип алайын. Баштан. Бул уже кетиш керек болот уже. Финалисттер, оор салмак, даярданып туруңуздар. Мен азыр мына аны эсептеген жокмун, бирок кемиде түзүк эле болду. Эң негизи бул инициативаны Замир ажы укабыз сунуштады, анткени укасы, спорттун чебери Мыктыбек чемпионубуз бүгүн катышат элем, келет элем, өзүм шакирттарым чыгат, колдоп барат деп, элге жакшы саламдыбайым бар эле деп, өзү келе албай калды. Укасы келип салам айтты, укасы келип салым кошту дагы, Мыктыбектин өзүнүн атынан акама бир дуба кылып коюңуздар деди. Ошол чемпионубуз, көптөгөн чемпион спортсмендерди окуткан, диплом берген, жол үйрөткөн Мыктыбек досубуз, Мыктыбек спортсмен, Мыктыбек чемпион шыпасын тапсын дагы, ооруну дагы жеңсин. Дайыма жеңип жүргөн жеңсин, омин. Мына жерде Ол өзүн жоготуп койду. Я шашпа, мына жол кире берсин. Кимден кимге? Мыктыбекке тагасы ким бул? Эрмек тагасы да дагы 1000 сом кошту. Мынакей, мен энди бас. А то орто салмакка шунча болду деп, мына финалисттер энен 32 000 болгочо күтөт да, мен карман. Байкадыңар да, биягы чересчур болуп кетти. Эртең мына 100 доллар бергенден, о, ким билет, муну 20 адам чогултту, экөө чогултту. Айтат да. Салың, салың эми, күрөшсүн эми. Ташап койду деп. Жеңгени бап. Жеңилгенде капа болмойм жок. Бири бириге атаандашмай, бир тиш кайрамай жок. Ыраазы болуп кеткиле, ыраазы болуп күрөшкүлө. Старт. Hyundai Sonata. Hyundai Sonata автомашинасы номери 113. Жолду тосуп калыптыр, адамдар шашылыш күтүп атыптыр. Өткөзүп жиберсеңиздер. Hyundai Sonata 113 номерлүү машина. 85 плюс 3-чү орунга Нурлан Жигдалидан, Ислам Катыраңнан. Оор салмакта бронзага 3-чү орунга жеңгени. Жеңилгени 4-чү болот да, естественно. Келсин, Нурлан менен Ислам 3-чү орунга күрөшөт. Тогуз каранын эки жыясын алды. Нурлан менен Ислам күрөшөт. Вертолет! Шашпай. Эми күйөрмандар, колдоп туралык. Полбандар, намыс үчүн таза алгыла. Шашпай, шашпай. Шашпа. Шашпа, шашпа. Экөө тең тажрыйбалуу балбандар, көп турнирге катышкан, ийгиликке жетишкен балбандар. Кетти. Таза алсын, Мыктыбек. таза болсун. Ел. Кетти. Кетти.